Субханалла, аалымдар айтышат да, Алланы тааныбай, акыйкатты түшүнбөй, Аллага баш ийбегендерчи, улайка кал анам, төрт буттуу жаныбардай, бал хум адал, алардан да өтүп кеткен дейт да. Кандай өтүп кеткен десе, Алла Таалам жаныбарларды жаратканда алардын өзгөчө бир өзүнүн чегинде бир сыпат болот экен да, башкаларда жок. Түлкүдө куулук болсочу, башкаларда жок да, алда өзүндө бар да. Эшекте кересоолук бар го, бул өзүндө бар, башкаларда жок да. Чочкодо мындайча уятсыздык да, аларда мисалы намыздуулук жок да, даюстук бар да, бирок башкаларда жок. Бирөөсүндө бар, бирөөсүндө жок болуп атпайбы. Бирок тооба кылдым, тооба кылдым. Кайсы адам Алланы тааныбаса, ак караны ажыратпаса, адал арамга баары бир болсо, ушулардын баардыгы болот экен да. Ал түлкүдөй куу дагы болот экен, эшектей келесоо дагы болот экен, чочкодой намыссыз да болот экен да. Кайрасы, ошон үчүн Алла Таала айтат, алар төрт буттуу жаныбарлардан дагы өтүп кеткен деген сөздүн мааниси ушундай деп берген.